Bugün Dandar Besleyermen'in Kırgızistan'ın toprağı yönünde malumat alabız. Gelile isteyiz. Toprak da bimden aytabız. Toprak bu, yer kırtışının üstünkü tüşün beri üçü gana katmarın biz toprak da etken biz. Topraktın katmarının kalındığı 2 je 3 metrge çeyin jetişi mümkün. Ayrım жерлерде 50 сантиметрде гана 50 сантиметр гана болот. 1 сантиметр топурак пайда болушу үчүн 300 жыл керек экен да. 300 жыл керек экен. 300 жылда болгону 1 сантиметр топурак пайда болот экен. Эми биз азыр топурак түзүүчү факторлорду карап кетели. Кандай болгондо топурактар түзүлөт экен? Эң биринчи топурак түзүүчү фактор бул рельеф болуп эсептелинет экен. Кыргызстан биз билебиз тоолуу өлкө болгондуктан тоолордо бардык процесстер бийиктик, алкактуулук, закон ченемдүүлүгүнө башыйет. Сүрөттү карасак, ойдун жерден бийикти көздөй өсүмдүктөрдүн дагы составы өзгөрүлгөндүгүн биз байкап атабыз. Эмне үчүн өзгөрүлүп атат? Анткени улам өйдө жогорулаган сайын температура төмөндөйт. Демек температура төмөндөгөнүнө байланыштуу ошол температурага ылайыктуу гана өсүмдүктөр бийиктеген сайын эмне болот экен? Өсөт жана ошол жерде калыптанат экен. Экинчи топурак түзүүчү фактор бул рельефте талкалануу процессинин жүрүшү. Талкалануу процесси биз билебиз бул денудация процесси. Денудация процесси кандайча жүрөт? Денудация процесси эки жол менен жүрөрүн биз билебиз. Эндогендик жана экзогендик. Эндогендик болгондо жердин астынан жер титирегенде же болбосо плиталар жылышканда жер титирейт экен дагы бул жерде талкалануу процесси жүрөт. Ал эми экзогендик болсо тышкы күчтөрдүн натыйжасында, күндүн нурунун натыйжасында жана шамал температуранын ар кандай өзгөрүшүнүн натыйжасында талкалануу процесси жүрөт. Талкалануу процесси жүргөндө бул жерде биз билебиз гравитациялык күчтүн натыйжасында бардык талкаланган заттардын бардыгы тең тоонун этегине түшөт. Мына ушул тоонун этегине түшүп талкаланып бүткөндөн кийин бул жерде топурак пайда болуу процесси жүрөт. Бул майда бөлүкчөлөрдүн бардыгы тең майдаланат дагы. Бул жерде өсүмдүк же болбосо жаныбардын калдыктары калышы мүмкүн. Демек органикалык заттар менен таасирленгенден кийин бул жерде топурактын биринчи катмары пайда болот. Демек топурак эң биринчи тоонун башында эмес, топурак тоонун этегинде пайда болот экен. Демек тоолордо топурак түзүлбөгөн жерлер дагы бар экен. Бул кайсы жерлер? Тоонун чокуларында топурак түзүлбөйт экен жана моорек жерде түшкөн шагылдарда топурак түзүлбөйт экен. Демек бардык жерлерде эле аз казоолордо бул топурак түзүлбөгөн жерлер болуп эсептелинет экен. Үчүнчү биздин факторубуз топурак түзүүчү фактор бул климаттык фактор жана агын суулардын фактору. Эмне үчүн климаттык фактор бул топурак түзүүчү фактор болуп эсептелинет? Анткени бийиктеген сайын температура төмөндөйт, абанын басымы өзгөрөт. Температура төмөндөгөн сайын ошол температурага чыдамдуу өсүмдүктөр өсө башташат. Мисалы үчүн бул жерде эгерде тоо этегинде эфемерлер өссө, башкача айтканда кургакка чыдамдуу өсүмдүктөр өссө, улам жогорулаган сайын суукка чыдамдуу өсүмдүктөр өсө баштайт. Демек биз тоого экскурсияга барганда билебиз, моорек тоонун этегинде төөткөндөрдү, кызгалдактарды, жоогазындарды көрсөк, улам бийиктеген сайын шалбааларды, бадалдарды көрөбүз. Андан ары бирик бийиктеген сайын карагайларды көрөбүз. Ал эми карагайлардын зонасынан чыккандан кийин биз Альпы, Субальпы зонасына чыгабыз. Башкача айтканда жайлоолорго чыгабыз да. Мисалы үчүн Каркыра жайлоосу же болбосо Жетөөгүз жайлоосу болгон. Бул шалбаалар болуп эсептелет. Андан ары чыкканда тоонун чокулуларында, демек бул жерде кар жаткан, мөңгү жаткан зоналарда ошол карга, мөңгүгө чыдамдуу гана өсүмдүктөр өскөнүн биз байкайбыз. Жана ошондой эле
Кайсыл жерде кандай өсүмдүк өссө, ошол жерде нымдуулукка жараша эмнелер пайда болот экен, топурактар пайда болот экен. Экинчи климатындагы бир фактору тоолордун капталды беттеринин экспозициясы. Экспозицияда эмнени айтабыз? Эгерде биз тоого чыксак, тоонун чокусунда турсак, бир жак капталын карасак, жалаң карагайлар, бадалдар өскөнүн байкайбыз. Ал эми бир жак капталын карасак, шагылдуу таштар жана төөткөндөр өскөнүн байкайбыз. Эмне үчүн? Анткени төөткөн өскөн бетине күндүн нуру түз тиет дагы. Бул жерде нымдуулук сакталбайт. Бул жерге күнгө кургакка чыдамдуу гана өсүмдүктөр өсөт. Кургакка чыдамдуу өсүмдүктөр өсөт. Ал эми башка бетинде болсо, нымдуулук күн тийбегендиктен ным көп болот экен дагы. Бул жерде нымдуу өсүмдүктөр өсөт экен. Мисалы үчүн, буягында төөткөндөр өссө, буяк бетинде карагайлар өсүшү же болбосо бадалдар өсүшү мүмкүн экен. Эми агын суулардын топурак түзүүчү кандай негизги шарты болуп эсептелинет экен? Жаан-чачын жааганда, тоонун беттерине жаан-чачын жааганда, айрыкча күн тийбеген бетинде ным топтолот экен дагы, ал ылдый көздөй ага баштайт экен. Ал эми күн тийген бетинде болсо, тескерисинче жерге сиңип же болбосо бууланып кетиши мүмкүн. Эриген заттар суу менен ылдый агат дагы, тоонун этегинде жанагындай эле денудациялык процесстин негизинде, эгерде биринчисинде денудациялык процесстин негизинде топурак пайда болсо, экинчи агын суулардын агызып келген шилендилеринин натыйжасында тоо этегинде топурактар пайда болот экен. Тоо этегинде топурактар пайда болот экен. Төртүнчү топурак түзүүчү фактор баарыбызга белгилүү, бул өсүмдүк менен жаныбарлар. Өсүмдүктөрдүн чириндилери бул негизги топуракты байытуучу гумус болуп эсептелинет. А жаныбардын калдыктарынан же болбосо жаныбардын чыгарган калдыктарынан болсо бул органикалык заттар жана биз пайдаланаткан кыктар, жазында биз талааларга чачкан мына ушул органикалык заттар болуп эсептелинет экен. Бул да топуракты байытуучу гумуска байытуучу негизги фактор болуп эсептелинет экен. Эми топурак жөнүндө илимди орустун окумуштуусу Докучаев изилдеп ачып мурдагы СССРдин территориясындагы топуракты тундрадан баштап чөл зонасына чейин классификациялап чыккан. Ал эми Кыргызстанда болсо Аман Мамытов ушу өмүр бою Кыргызстандын топурактары боюнча жөнүндө изилдеп келген жана бул Кыргызстандын топурагын төрт топко бөлгөн. Биринчи тобу тоо этегиндеги түздүктөрдүн топурагы. Бул 500 анан 1000 метр бийиктикте жайгашкан топурактар. Булар негизинен өрөөндөр, кайсыл өрөөндөр, чүй өрөөнү, талас өрөөнү, кемин өрөөнү, ысык көл өрөөнүн этегиндеги тоо этегиндеги түздүк топурактар деп өзүнчө классификациялаган. Экинчи топурактын тобу тоо арасындагы өрөөндүн топурактары. Бул 1300-3200 метр бийиктикте жайгашкан суусамыр өрөөнү, кичи нарын өрөөнү, кетментөбө өрөөнү, тогустур өрөөнү, ак сай өрөөнү жана ат башы өрөөндөрүнө таандык болгон өрөөндөрдүн топурактары. Үчүнчү тобу бийик жайгашкан сырттар. Бул 3000-4000 метр бийиктикте жайгашкан сырттар. Башкача айтканда, бул жерде жайлоолор деп жайкысын жайлоолорго чыгып, малды жаздан жайында ошол жерге багып келет. Бул сырттар деп аталат. Көп эле угуп жүрөт болушубуз керек. Жана төртүнчү тоо капталдарынын топурагы. Жана биз гравитациялык күчтүн натыйжасында топурак пайда болот дебедикпи? Ал эми ошол эле жерлерде топурак түзүлбөгөн же топурак пайда болбогон жерлер бар. Бул жана тоонун чокулары анан шагыл жерлер дедик. Мына ошол топуракты деп төртүнчү классификация кылып бөлгөн. Бул болсо 4500 метр бийиктиктен жогору пайда болгон топурактарды тоо капталдарынын топурагы деп атаган. Мына бүгүн балдар биз силер менен Кыргызстандын топурагы жөнүндө жана топурак пайда кылуучу факторлор жөнүндө тааныштык.